Достар, ар дайым биз өзүңүздөр билгендей көргөндөй чай үстүндө сырдашу кебисинде көптөгөн апаларды, таланттуу апаларды дайыма эфирге чыгарып беребиз. Бул жакта да бүгүнкү келген Келин районунан. Бул жакта жеке эле бир эле район эмес, ошол райондон 6 айылдан чогулуп келген кылым көчү апалар тобу бүгүн эфирде. Бүгүн апалардын кандай таланты бар, кандай өнөрү бар, азыр чай үстүндө келген отуруп сырдашабыз. Бирден алыстабаңыздар. Ассаламу алейкум. Suzuki техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөө, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазинде орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареге Алмата көчөсү 291. Байланыш телефондору 0778 77 99 91 0705 77 99 91. Мына урматтуу телегөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй апалардын сонун жашынакай жалпы аткаргандырына күбө болдук. Бул бүткөнгө чейин мен апалардын ар бирине бирден чай куюп чыктым. Себеп дегенде убакытты үнөмдөп жетишели дедик. Азыр бул жакта ушул атайын Кемин районунан бери келген, Кемин райондон 6 айылдан топтолгон. Ушул кылым көчү апалар тобу бар. Ушул апалар менен ушу жетекчисинен баштагым келип атат. Айнагүл Үсөнова айым. Эжеке, бул топту түзгөнүңүзгө канча болду? Ошол жөнүндө кененирээк маалымат. Биздин топ түзүлгөнүнө 4-жылга аяк басты. Баягы шайыр апалар чыккандан эле түзүлгөнбүз. Анан Ошко телефестивалга барып келгенбиз. Ошондон кийин эле анан өзүбүзчө топ болуп кеттик. Топто 13 аял бар. Кол өнөрчүлөр да бар, ырчылар да бар.
ошо өнөрчүлөр бар, аябай көп. Кылым көчү деп, мисалы үчүн мындай массалык маалымат каражаттарынан деле эмнегедир көп байкап турабыз. Же буга чейин көп мындай атайын өзүңүздөр ушундай таланттуу апалар биригип алып, мындай эл арасында катуу жана апалардай болуп өтө чыккан эмес окшойсуздар менимче. Биз эми 18-жылы тартылдык ЛТРге. 2 жыл катары менен тартылдык. Анан бизде шырдакчылар бар, жана өнөрчүлөр бар деп атпайсызбы? Анан кол өнөрчүлүккө да басым жасачубуз. Азыр эми кээ бир байбирчелер колдору ошобой кичине алыстап атат. Анан азыр кийинки жылдары былтыртан бери көбүрөөк ырга ыктап атабыз. Ошо ырдап жүрүп атабыз шайыр апалар менен. 3-чү айлампага катышканбыз. Топто бардык байбирчелер активный. Бардык кесиптин ээлери бар. Жакшы байбирчелер бар топто. Өнөрлүү. Сизден эле сурап өтөм, эң аксакалы канчада, анан эң кичүүсү канчада? Эң эле аксакалыбыз менин өзүмдүн насаатчым Мурзадаева Бопи эжей. Экөөбүз бир мектепте иштегенбиз. Менден мурун директор школ болгон, мунун кол алдында завуч болуп жүрүп, мен директор болгом. Экөөбүз ушинтип ээрчишип келатабыз. Менин насаатчым эң улуу аксакалыбыз ушул эжей. Бопи эжей. Эң кичүүбүз болсо Ирина. Мерде турат. Бул жактан сурап калбадымбы? Көп мындай көп жерде көрүнбөйсүздөр, бирок айыл жергесинде дегенде көптөгөн апалар бар, ушундай таланттуу сиздерге окшогончу, бирок алар эмнегедир мындай жаңы жыл болобу, кандай майрам болбосун, ошолордун ар бирине барып, ушундай кечелеринде өткөрүп, ошондой клубтарга, ушуларга чейин концерт коюп келишет да. А сиздерчи? Биз эми аябай деле көп чыкпайбыз. Мындай чакыруу болгондо чыгабыз. Мурдагы жылы Илич айылына барып 9 майга жанагы жөө жүрүш жасадык. Илич айыл өкмөтүнө барып, кемпирлер элечегибиз менен эки көчөсүн кыдырып, алдыбызга пионерлерди жана окуучулардын баарын салып алып, ушундай жөө жүрүш кылдык 9 май күнү. Андан Жаңалыш айылына 9 майга митингге катышып концерт бердик. Андан кийин дагы бир концертке чакырылып, Жаңалышка дагы бир аз кыскараак концерт бердик. Кичине чакырылган жерлер болсо барып калабыз. Анан жана шайыр апалардын майрамдарга карата берүүсүнө дайыма катышып келатабыз. Былтыртан бери активный болуп келатабыз. Жакшы экен. Кийинки сөздө ушул жакта дагы отурган ушундай таланттуу, соодон ырдаган апалардын бири Жаркын Исмаилова апа. Анан сизге дагы кайрылгым келип атат. Ушул топко эмне болуп келип калдыңыз? Ушул топко биздин айылдын апалары ушул топко кошулуп ырдап жүрүшүптүр. Анан мен да кошулуп калдым да, кол өнөрчүлүк боюнча да жардам берип, буларга чогуу ушу 4 жылдан бери этишип жүрөбүз баарыбыз тең. Анан кийимдерди биз арабыздан тиккендер бар, арабызда сайма сайгандар бар, шырдак шыргандар бар, иши кылып, кылым көчүдө атыбызга затыбыз жарашып, биз кылым көчү, кылымдар бою ушул биздин кылган эмгектерибизди бала бакырыбызга чейин үйрөтүп, кыз келиндерибизге чейин үйрөтүп, ошолор ушул биздин жасаган эмгегибизди баалап, ошолор да үйрөнүп калса деген максат менен ушундай чогулуп жүрөбүз. Мынакей көйнөктөрүбүздүн баарын бу жерде Сагынбөө Алманбетова апабыз отурат бу жерде. Бул киши тигет баарыбызга көйнөктөрдү. Анан шырдактарды жасайбыз. Бүт иши кол өнөрчүлүктүн баарын өзүбүз сайманы саябыз. Кол өнөрчүлүктүн баары колубуздан келет. Бул жакта көйнөктөрүңүздөр ар кимиңиздердики ар башка, өзүңүздөр мындай жараштырып эле каалагандай кийесиңерби же баарыңыздардын окшош көйнөгүңүздөр барбы? Окшош көйнөктөрүбүз бар. Ар ким каалагандай да тиктирип да алышат, окшош көйнөктөрүбүз бар. Ушул баарыбыз ушу бирге кандай чакырыкка барсак дагы ошо окшош кийгенге аракет кылабыз, окшош кийинип, иши кылып эл алдында жаркылдап жүргүбүз келет. Баарына узун өмүр каалайм. Ушул кылым көчүнүн ынтымагы ыдырабай, аман эсен ушундай тас торкон чекесинде эле ырдап, ойноп, жайнап балдардын жакшылыгын көрүп жүрө берсе экен. Ырларыбыздын дагы мазмундары деле ушул балдарыбыз аман болсо экен, кыздарыбыз аман болсо экен деген эле ырларды ырдайбыз. Ошолордун аркасы менен биз да ушинтип гүлдөп жүрөбүз. Жакшы. Анда сиздердин ушул өзүңүздөр айткандай жакшы ырларды ырдап жүрөбүз дедиңиздер. Жакшы бир ырыңыздарды угалы, анан эфирде улантабыз.
Айткандай ушул топтун сакалдуусу Бопуйкан апабыздын сонун ырына дагы көп болдук, урматтуу төлөгөчтөр. Азыр мен кийинки пром бергим келип туруп, бул жакта Сагым Бүгү Алмамбетова апабыз. Сиз бул топко жүргөнүңүздө ошо башынан баштап эле аралаштыңызбы же кийин келип калдыңызбы? Жок, мен башынан баштап эле аралаштым. Ырдайбыз, жана кол өнөрчүлүктөр жасайбыз, өзүбүздүн кийимдерибизди тигебиз, көйнөктөрүн тигем. Кыргыздын жанагы кылым көчү деп атканына жараша, тиги кылымдардан бери карата ата-бабалардын, энелердин жасап келаткан шырда, кала кийиз, өрмөк ушундай иштерине кийлигишем, ошо жасайм. Жанагы илгерки жанагы жаргакшы менен эме дегендерди жаргак териден жасап кийишкен да, ошол жасап да чыкканбыз. Тиги жанагы ктеркага тартылганда ошондо тартып көрсөтмөгө көргөзгөнбүз. Ошондой иштерди жасайм. Муну атайын өзүңүздөр мындай өзгөчөрөntүп тери менен дагы жана бул элечектерди өзүңүздөр жасап атасыздар ошондо? Элечектерди өзүбүз жасап алабыз. Бир элечектерди асап ошолордун немелерине салып жасайбыз эми. Мурунку ошон үчүн кылым көчү болуп атпайбы? Кылымдан бери элдердин ата-бабалардын жасап келгендерин бала баркабызга, келиндерибизге, кыздарыбызга калса деген үмүтүбүз бар да. Жакшы. Дагы ушундай сөзгө кошулам дегендерди кошуп атасыздарбы канаттарга? Кошулам дегендерди кошуп алып атабыз. Эми ошо жаштар кийинчерээк келип кошулуп атышат. Келечек ошол жаштар. Келечек ушулар көрсүн, баардыгын тең үйрөнүшсүн. Рахмат. Кийинки бизде Төлөбү Бейшеналиева. Апа, сиздин келечегиңиз апа өзүңүзгө аябай жакшы жашап экен да. Келечекти өзүбүз тигебиз, өзүбүз чогулуп отуруп тигебиз. Шурусун мындай кылып тагалык, биягын мындай кылалык деп кеңешип жасайбыз да. Бир кишинин акылы жетпейт да, эки кишинин акылы жакшы да. Ошон үчүн чогулуп жасайбыз баарын. Ырлардычы? Ырларды баштан эле мектепте окуп жүргөндө эле өзүбүз ырга мындай кичине шыгыбыз бар болчу да. Анан ал такыр эле кетпейт экен да, карасаң деле. Анан Шайыр апалар чогулуп баштаганда бул жетекчиси өзүбүздүн келин болот. Негизи ушундай апалардын чогулуп ырдаган долбоору сиздерге жагабы? Жагат. Бул дагы бир ден соолукка пайдасы бар экен. Мына эки жакка чыгабыз да ырдап. Ал убакта уже үйдөгү кем караштардын баары эсибизден чыгып калат. Көңүлүбүз ачык болуп, бир жумага чейин жакшы жүрөбүз. Чынын айтканда. Бир жолу ырдагандан кийин бир жумага чейин жакшы маанайда жүрүп кетесиздер да. Сиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Азыр дагы бир жакшы ырга күбө бололу. Come to the ball.
Урматтуу телегөчлөр, Досматова Зина эжекебиздин таң чолуп болдум деген аткарууда сонун болду. Азыр биздин дагы кийинки дагы бир эжекебиз калды. Бизде Лариса Шейшенова эжеке. Бул топто сиз деле менимче 4 жыл болгон окшойт. Ооба. Ушул топко келип атканда кандай өзүңүздү сынап көрдүңүзбү же өзүңүзгө ишенип келдиңизби? Мен деле ушу топто 4 жылдан бери жүрөм. Айткандай эле баягы бир топто айткан урдаштарым, байбичелерге айткан сөздөрүм бардын айткандай бул Айнаш деген жетекчисинин аркасынан мен да кирип калдым бияка. Ошол баягы мен деле кол өнөрчүлүк менен ушулар ырдап эметип айылда жүргөндөн кийин угуп калып эле мен да ушу аралашып көрөйүнчү деп анан аралашып калгам. Ошо мен деле ушу арасында көйлөктүк элечик жасамай чогуу баарысын жасап жүрөбүз. Ошол анан биз деле жаш кезибизде эле ырдаган экенбиз. Айткандай эле жүрөктүн баары азыртаң жашыбыз өткөн сайын жүрөк жашарып калат экен, ырдыккан сайын. Анан жакшы ырдагандан кийин айткандай ырдагандан кийин маанабыз аябай жакшы болуп, көңүлүбүз ачылып, айткандай ара жак бер жактын баарын эстебей калат экенбиз. Ошол топто болсо бул көйнөк сөйнөктөрүбүздүн баарын өзүбүз тигебиз. Мен да тигем. Элечиктин баарын жасап атабыз өзүбүз колубуз менен. Ошолар менен аралашып жүрөм. Рахмат, ийгилик баарыңыздарга. Азыр болсо, урматтуу телегөчлөр, бул жакта атайын дуэт ырдашыптыр. Кайдасың аттуу ырды Аскар Алиева Тамара жана Кучкачева Марина эжекелер. Жакшы, мына урматтуу телегөчлөр, баардыгы сен көп болуп атабыз. Бул апалардын да бир өзгөчөлүгү, чындыгында кол өнөрчүлүгү бар экен. Ошондой эле өзлөрү да тигип алат экен, өзлөрү да ырлардын баардыгы тең сонун ырдашат экен. Жакшы, атайын сиздердин бул жакта жетекчиңиздер Айнагүл Үсенова эжекебиз бул жакта апаларга даярдап койгон жакшынакай бир өзгөчө бир сюрприз деп койсок болот. Ошондой сюрприз бар экен. Бул элдин үмүтү коомдук уюмунан келген силерге сонун белектер бар. Баарыңызга тең көп болуңуздар.
урматтуу телекөрүүчүлөр, Кылым көчү тобуна атайын элдин үмүтү коомдук уюму эмне алып келдиңиз айтып бериңиз. Ооба ушул апаларды кылым көчү деп угуп, атайын үйдө отурбай буларда пенсияда болсо да элдин маанайын көтөрүп жүрүшөт, шайыр апаларды түзүшүп, ден соолук болсун булар апаларга дагы көп ийгиликтерди каалайм. Баардыгыңыздар дайыма күлүп, элге позитив берип жүрүңүздөр демекчимин. Азыр ошо даттайым. Колуңузда атайын күбөлүк бар экен. Ооба, күбөлүктөр. Ошондой эле медал, лентасы менен чогуу. Ана баардык апаларга жетет ошондой же. Азыр көптөн бери иштешип аткандарга анан калгандарын шашпай деп келдиңиздер. Ооба, ошондой деп апалар өздөрү көргөзүп беришти. Анан ошо татыктуу апаларды сыйлап кетейин дегем. Болсун апалар, кут болсун. Бардык апалар сыйлыгыңыздар кут болсун. Сиздер татыктуу болгондугу үчүн ушундай коом келип сиздерге ушундай жакшынакай белектерди берет. Биз биринчи жолу эфирде мындайды көрүп атабыз. Чындыгында баарыңыздарга дагы ийгилик каалайбыз. Мындай сыйлыктын дагы көбүн алыңыздар. Азыр ушундай сиздердин сыйлык алганыңыздар үчүн деп сиздердин урматыңыздарга чындыгында бул жакта сонун тамак аш келип калыпты. Алдыга сонун тамак келди. Баарыңыздардын тамагыңыздар таттуу болсун. Азыр ушул сонун тамактын алдында Айнагүл айым сизге дагы бир жолу суроо салам. Себеп дегенде ушул апалардын жүгү деле оор, жеңил эмес. Мынча апанын баардыгын тең ар жакка бери жакка алып барыш керек. Канча деген дагы чакыруулар келип атат, аларга дагы барыш керек. Анан дагы алдыга кандай максат коюп атасыздар? Эми алдыда көп эле пландарыбыз бар. Кудай буюрса, Кудай ден соолук берсе, көп жакшы нерселерди аман болсок көрөсүңөр. Анан эми бүгүнкү силердин чакырып ушундай чай үстүнө сырдашуу кылып бизди ушунчалык бир жакшы барктап дегендей биздин даражабыз көтөрүлүп калды бүгүн. Ого бетер мындай наам алып, коомдук уюм тарабынан даттайм деген наамыңар болсун тобум. Ден соолукта болгула, чогуу жүрөлү, ынтымакта бололу. Анан мына пирамиданын каналынын жамаатына терең ыраазычылык. Анын ичинде дайыма ушундай шайыр апаларды, эл ичиндеги таланттарды коштоп жүргөн Кубан Эсеналиев деген жигитибиз бар, аккомпаниаторубуз. Буга да чоң ыраазычылык. Жок дебей ушинтип дайыма чакырсак келип берет. Баардыгыңарга ден соолук, тынчтык, Кыргызстаныбыз гүлдөп өссүн. Шайыр апалардын тобу, анын ичинде биздин кылым көчүнүн тобу түбөлүккө сапар боло берсин деп. Рахмат. Айтканыңыздар келсин. Айткандай, эч убакта оорубаңыздар, чарчабаңыздар. Эми ушунча болбош керек. Атайын баштадымбы, баштагандан кийин таштаба дейт. Аягына чейин баягы бул нерсенин аягы жок кылып, ошол топту дагы улантып кете берген көч түзүңүздөр. Көчүңүздөр дагы да болсо улана берсин. Чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Атайын Кемин районунан бери келген апалар менен чай үстүндө кенен отуруп сырдаштык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде биз менен байланышабыз десеңиздер, экрандын астында телефон номерлерибиз жазылып турат. Дагы көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Suzuki техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөө, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазинде орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареге Алмата көчөсү 200
191. Байланыш телефондору 0778 77 99 91, 0705 77 99 91,